Жогорку кеңеште коомдук жайларда тамеки тартууга жана аны жарнамалоого тыюу салуу сунушталууда. Тиешелүү мыйзам долбоору коомдук талкууга чыгарылды. Демилгечилердин айтымында Кыргызстанда чылым чекпеген жарандарды тамекинин зыян таасиринен коргоо боюнча мыйзам бар, бирок ал иштебей келет. Себеби кафе, ресторан же башка коомдук жайларда чылым тарткандары үчүн өзүнчө бөлмөлөр жок. Бул көрүнүштөн тамеки чекпегендер дагы жабыр тартып жатат. Ошого байланыштуу мыйзам долбоорун даярдадык дешет эл өкүлдөрү. Мыйзам долбоорун ошол биздин жаш келечегибизди, жаш өспүрүмдөр, жаш уул кыздарыбыздын ошол тамеки тартууга киришип баратканы да, ошон үчүн бир топ эл аралык изилдөөлөрдүн негизинде биздин 20 жаштан баштап ошо 65 жашка чейинки биздин жарандарыбыз ошол тамекиге баягы көз каранды болуп атат да, ошонун негизинде ал жерде баягы коомдук жайларда токтотуп эле эмес, ал жерде ошо реклама маселелерин дагы жоюу маселеси каралган. Мен ойлойм, бул биздин жарандарыбыздын ден соолугуна, келечегине бир топ баягы пайдасы тиет да. Бирок бул сунуш менен айрым эл өкүлдөрү макул эмес. Алардын бири депутат Искак Масалиев. Парламентарий акыркы 10 жылдан бери чылым чегет экен. Өз үйүнөн башка жерге тамеки чеккендерге тыюу салуу никотинге көз каранды болгон жарандарга кыйынчылык жаратат дейт ал. Андыктан алардын дагы укуктарын эске алуу менен атайын чылым тартуучу жайлар менен камсыздоо керек деген пикирди карманат. Эми тамеки чегүү менен тилекке каршы өзүм деле сигарет чегем, ошондуктан татаал тыюу салуу менимче бул ашыктык болуп атат. Себеби тамеки чеккен адамдарга деле шарт түзбөсөк деле кээ бир учурда мүмкүнчүлүк болуш керек. Атайын баягындай аба тарткыч механизмдерди койдуруп бир өзгөчө бир орундарды кылып койсок, азырынча ушул этаптан өтүшүбүз керек. Себеби келечекте барып адам тамеки чегүүнү азайтат, ал сөзсүз ден соолук керек болот. Бирок ага чейин биз мүмкүнчүлүктөрдү беришибиз керек да. Ошондуктан жалпы тыюу боюнча мен ойлоп атам, бул эртерээк азырынча. Бул демилге боюнча коомчулуктагы пикирлер бир кылка эмес. Тамеки тарткандар каршы болуп, тыюу салуу маселени чечпей турганын айтышат. Ал эми тескерисинче чылым чекпей туруп, бирок анын түтүнүнөн жабыр тарткан жарандар болсо демилгени колдоп жатышат. Туура эле. Эми тамеки тартабыз, тарткандан кийин өзүнүн орду болуш керек, атайын даярдалган. Анан тегерек четте жаш балдарыбызды баарына тең зыян келтирип атабыз да. А мен бул нерсени колдойм. Как батыш европаларында цивилизованный өлкөлөрдө болуп көчөлөрдөн мындай таптыктуу адамдай граждан кыргызда биз деле тазалыкты каалайбыз. Ал үчүн өзүбүз таза болсок анан баары таза болот. Такыр тыюу сала албайт го, анткени тамеки тышташ кыйын. Мен деле көптөн бери кыйналып жүрүп араң тыштадым. Закону мен туура деп ойлойм, анткени жана общественный ордунда чеккенге болбойт. Атайын чегип турган өзүнүн орду болот. Бул тыюу мындан тышкары электрондук чылым, кальян сыяктуу курамында никотин жана башка зыяндуу заттарды колдонгондорго дагы салынат. Кыргызстанда чылым чегүүгө каршы ар кандай аракеттерге карабай тамеки тарткандар азайбай келет. Расмий маалыматка ылайык, Кыргызстанда 18 жаштан жогорку жарандардын 30% тамеки чегет. Соңку жылдары 25 жаштан 50 жашка чейинки эркектер арасында чылым чегүү азайганы менен ушул эле жаштагы аялдардын арасында тамеки тарткандар көбөйгөн. Чылым тартуу өпкөнүн өнөкөт, жүрөк кан тамыр оорулары, шишик, кант диабети сыяктуу дарттардын пайда болушуна алып келет дешет адистер. Мирбек Айткеев, Эрлан Кемелбеков, НТС.